Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Келип калган 2023 жаңы жылыңыздар куттуу болсун! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору, анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Урматтуу айымдар жана мырзалар, сиздер билгендей эле, өткөн 22-жыл биз үчүн жемиштүү жылдардын бири болду деп эсептейбиз. Себеби деген Россиядагы Москва шаарындагы, Подмосковьедеги чоң чоң завод, фабрикалар менен, гостиница, ресторандар менен, ошондой эле магазиндер менен түзмөдөн түз келишимдер түзүп, кыргыз мекендештерди официалдуу түрдө жумуштар менен камсыз кылдык. Урматтуу айымдар жана мырзалар, дагы да болсо биз 2023-жылы муну менен чектелбестен, дагы башка башка чоң чоң заводдор менен келишимди түзүүнүн үстүндө иштеп жатабыз. Азыркы маалда кимде ким иштейм деген болсо, урматтуу мекендештер, бизде официалдуу түрдө жумуштардын ачык. Бул болсо «Вкус Вилл» магазин, ресторандары, ошондой эле «ФМ Логистик» компаниясы, дагы да болсо кооз карын өстүргөн комбинат теплицасы баардык каалоочуларды жумушка чакырат. Урматтуу айымдар жана мырзалар, келип калган 2023-жылы баарыңыздарга молчулуктун, токчулуктун, берекенин, ошондой эле жакшы, жеңил желпи жумуштарды каалайм. Урматтуу айымдар жана мырзалар, кимде ким иштейм деген болсо, биздин YouTube каналдагы каналдарыбызга катталып, лайктан басып, WhatsAppтарга катталып, ошондой эле Инстаграмдан колдоп туруңуздар. Урматтуу айымдар жана мырзалар, сиздер менен мен, Ислам Калдаев, болдум. Андыктан ар дайым чогуу болойлу.